Gaz 69 үлгүсүндөгү булунанын заводтон чыкканына жарым кылымдан ашса да биздин мезгилге чейин жакшы сакталган. Кезинде биринчи катчы Турдак Мусубалиевдин кызматтык машинасы болгон транспорт бүгүн музей фондуна өткөрүлүп берилмекчи. Турдак Мусубалиевдин минип жүргөн биринчи катчы катары минип жүргөн машинасын биз өз убагында Садыр Нургожоевичке келип калган ушул машина. Мындан кийин бүгүн биздин президентибиз Садыр Нургожоевич ушул машинаны Мурат катары келечекке берип атат. Унаа президентке белек катары келгенге чейин жеке тарап аны мамлекеттик ишмердин жердештеринен сатып алган. Оңдоп түзөп майрамдарда гана шаар көчөлөрүн айдап чыкканы болбосо транспорт каражаты токтоп турган болчу. Кочкор районунда Жуман Асыр деген аксакал бар, 70 жашта. Ошол киши өзү район райисполком районунда иштеп жүргөндө Турдак Мусубалиев атабыз өзү келип ошол жакты кыдырып, силерге эмне жардам керек экен да. Ошондо ошол аксакал айткан экен, ал кезде жаш кеси да, мындан 42 канча жыл мурун, анан айткан экен бизге ушундай машина керек болуп атат. Жаңы эмелер салынып атат, сарай көп нерселер болуп атат, ошол жака барганга жетпей атабыз деген ошондо айткан экен. Мына бир айдан кийин эми ал аксакалдын сөзү боюнча бир айдан кийин мына өзүмдүн айдап жүргөн служебный машинаны алып келип тапшырып беребиз деп ушул машинаны ушул аксакалга тапшырып, ал өзү принимать этип алып, анан ошондон кийин бул машинаны бир 5 жыл канча жыл служебный айдашып туруп, анан ошол боюнча 42 жыл гаражда катылып жаткан. Күлүк күнүндө тулпар тушунда дегендей бир кезде мамлекет башчысын тарткан унаа бүгүн минтип тарыхтын табериги катары музей экспонатына айланып отурат. Тарых музейинин фондунда Усубалиевке таандык башка да буюмдар бар. Эми алардын катарына мамлекеттик ишмердин кызматтык унаасы да кошулду. Бүгүнкү кабыл алынган Турдак Усубалиевдин бул унаасы бизде талаптагыдай сактоого алынат. Албетте бизде атайын нускама бар. Албетте бизде буга чейин көрүнүктүү ишмер адамдардын маданий тармагындагы ишмерлердин негизи өзлөрүнө жеке таандык өзлөрүнө таандык буюмдарынан бар. Бирок мындай чоң буюм бул автоунаа, бул аябай чоң, мындай бул чоң буюм да негизи. Белгилей кетсек, Турдак Мусубалиев 1961-1985 жылдар аралыгында өлкөнү башкарган. Бул мезгил мамлекеттин алдыңкы өнөр жай өлкөсүнө айланган убага катары бааланат. Аны менен бирге Борбор Кала, Бишкек дагы дал ушул жылдар аралыгында шаар катары калыптанган. Ак үй, филармония, дал ушул тарых музейи да Усубалиевдин убагында курулган. Амантор Шергазиев, Эсентур Абыкеев, Ала Тоо 24.